Айгерим, телефонумду алып берчи мен. Эй, каякасың? Эме, Айгерим, мен кеттим. Жаңы эле огородко сукпадың беле? Тукуш балалуу болуптур, бүгүн кечирээк келем. Эй, анан баягы окшоп, тиги жанжырап, ичип алып, мас болуп, эмне ыз чуу салчу болсоңчу, таарынбай кой. Келсең, соо кел, уктуңбу? Келбесең, вообще келбей эле кой. Соо кел. Анда бүгүн келбейм, анда мен бүрсүгүндөрү келип калам да. Э, мадемектен 12 күндөн келбейсиңби, уктуңбу? Алып кел телефонду, жыргап кетип бараткан. Эмнеге? Алып кел, алып кел. Эмнеге? Жоготосуң, алып кел. Жалжырап мындай бир жерге чыдайсың да, 17-жолу телефон жоготуп атасың уже. Шакегиңди таштадыңбы? Так, шакек таштадым. Кана, паспортуңду таштадыңбы? Так, паспорт таштадым, ооба. Права таштадым. Давай, жакшы бар. Болду, макул. Өлөт, өлөт эле. Тукуш десе, тукушуңа эле үйлөнүп албайт беле. Келатат, аябай эрте келип алган турбайбы. О, жарыктык, каякта жүрөсүң? Баары бир ишенбейсиң, Айгерим, мен айтсамчы. Каякта жүрөсүң, Нурбек? Каякасың? Эме, Айгерим, мен кеттим. Жаңы эле огородко сукпадың беле? Тукуш балалуу болуптур, бүгүн кечирээк келем, макулбу? Тукуш балалуу болуп кетпедим беле, баягы тукуш балалуу. Тукушуңбу? Сен тукушуң бала болгондон беричи бирге чыгып калды. Каякта жүрөсүң? Эми баары ишенбейсиң азырчы, Айгерим, айтсамчы. Сен айтпайсыңбы, анан көрөбүз да. Баары ишенбейсиң сенчи. Э, айт, айт, каякта жүрөсүң? Хоккей ойноп жүрдүм. Эмне, хоккей? И, сен хоккей эмес, х деген тамганы тааныбайсыңбы? Кайсы хоккейди айтып атасың? Айтпадым беле, ишенбейсиң деп. Мына башты оорутпачы, жүр, тамак ичеличи, курсак ачты. Жана курсак. О! Так. Айгеримушка, бүгүн ужинге эмне тамак жейбиз эми, ужинге? Нурбекушка, бүгүн ужинге эч нерсе тамак жебейбиз. Эмнеге? Продукты жок, эт жок. Так что бүгүн мени жейсиң. Жок, мен андай кыла албайм. Мен майлуу тамак жегенге болбойт да мага. Мен майлуубу? Тем более эми жыландын этин жесе болбойт да, улуу жылан болот. Ну, собственный менби? Еще жылан? Эми тамаша, эми, Айгерим, тамашалап атпаймынбы. Сен мен майлуу дедің, а? Эмичи, точно тамакты өзүң жасап, ужин өзүң жей. Тамаша, эми эмне болуп атасың? Ок, Гугл, как жарить толстая змея? Ок, Гугл, как жарить куриное яйцо? Ок, Гугл, как варить картошка? Как жарить яйцо? Айгерим. Эмне? Бери келсең. Келчи, эми назданбай эле мындай тамак жасап берип койчу. Эртең айлык алат экенмин мен дагычы. Айлык алганда мен дагы шоколад ала келем сага. Айлык эрте элеби? Ошо эртең деп атышат да. Бат элеби? Ооба. Болчу, эми жакшы тамак жасап берип койчу. А эмне тамак жасаш керек эле? Мындай ысык бир шорпо кылчы, э. Мен сонун майлуу кылып, э. Шорпо жасап берчи. Рахмат, аябай сонун, даамдуу тамак болот. Жакшы болуптурбу? Тузу кандай болуптур, тузу? Сонун, сонун. Эй, эме, Нурбек, тиги баягы бешеный кыздар менен черный касса барат эмес белек, анан ошого 5000 сом отдельно алып кой. Анан дагы биз кыздар жана бара турган кыздарчы кыпкызыл мындай көйнөк кийгенбиз да, оп окшошчу. Аникине өзгөчөлөнгөн көйнөк болчу да, анан ошого 3500 сом керек. Анан өзүнчө алып кой да. Анан карабайсыңбы, маникюрлердин жарымы жок чыгып калды, ошого. Ооба, слышишь, слышишь. Алло, о, Сүйүн, айлык эртең эмес бекен? Жаман болгон турбайбы? Бир жумадан кийин берет бекен? Макул, болуптур, рахмат, досум, макул, болуптур. Шүмшүк, алдап салдап туруп тамагымды жеп алыптырсың. Э, шүмшүк десе, алып кел тамагымды. Бир жумадан кийин берет экен эми айлык, эртең. Алып кел тамагымды. Постоянно алдап салдап тамагым баарын жеп, шүмшүк, былчык жарылып калды. Эми, Айгерим, алло, Сүйүн, рахмат, досум, рахмат от души. Аяшың ишенип алыптыр, аябай жакшы, сонун кылып шорпо жасап берди. Кел, шорпо ичип кет. Макул, болот, рахмат, досум. Нурбек, сен мага бир суроого чындап жооп бересиңби? Ооба, айтчы, жооп берем любой сурооңо. Чындап жооп бересиң, а? Точно. Сен мени жакшы көрөсүңбү же машинаңды жакшы көрөсүңбү? Алтыным десе, сени жакшы көрөм да, сени жакшы көрөм да. Анан машинамды эмнеге жакшы көрмөк элем сени да, алтын? Чындап айттыңбы? Точно. Өлүп кетейиничи. Калп айтсам, телефонуңдун блютусу иштебей калсын. Анда ошону чын болсо 1000 сом берип турбайсыңбы? Алтын, кечээ күнү эле тиги машинама ремень алып салдым эле, ошо акчагачы, акыркы акчам. Ремень? Ооба, ремень үзүлүп. Машинаңабы? Ооба. Эмне кыласың ременди? Жинди, ошого акча коротпой мага эле айтпайт белең? Үйдө 47 ремень турат, чекесинен бермекин, кызыл, жашыл, көк, сарысы бар. Эй, ал машинанын ремени, ал сенинремениң туура келбейт, ага туура келбейт сенин. Ремень деген баары эле бирдей эле болот, акылдуу боло бербечи мага. Эмнени түшүнмөк элең, эми эмнени түшүнмөк элең, машинанын эчтекесин? Койчу, койчу, калп эле акча бергиң келбей атат деп эле айтып атасың. Койчу, эй.